Бишкекте эки баласы менен чогуу киши колдуу болгон Алтынай Канзаманованын жакындары сот адилет чечим чыгарарына үмүт артууда. Айыпталуучунун баштапкы көрсөтмөсүнөн баш тартып жатканы аларды тынчсыздандырат. Видеодо көрүнүп турса, шалактатып көтөрүп бардык кылмышты өзү жасаган көрүнүп турса дагы мен билбепмин деген бир сценарий өтө бир адамзат жасабай турган иш да. Бизди кыжалат кылганы ошол кылмышкердин туура эмес берген көрсөтмөсү да. А фактыларды каяка жоготот? Видеолорду каяка жөнөтөт? Окуя быйыл 16 февралда катталган. 51 жаштагы Алтынай Канзаманова кызы жана уулу менен өз үйүндө киши колдуу болгон. Адам өлтүрүүгө шектелип 37 жаштагы Чынтамир Ашыралиев кармалган. Аял бычакталып, кызы ваннадагы сууга тумчуктурулуп, өспүрүм бала жаздыкка думуктурулуп өлтүрүлгөнү айтылган. Ушул аптада өткөн сот отурумунда айыпталуучу маркум Алтынай Канзаманова арак ичип отурганын, кызы менен уруша кеткенин билдирген. Жабырлануучу тараптын жактоочусу айыпталуучунун айткандары чогултулган материалдарга далилдерге коошпой турганын белгиледи. Тергөө учурунда соттук медициналык экспертиза жүргүзүлгөн да. А экспертизанын корутундусунда жазылган такт жана даана анын жабырлануучунун канында эч кандай алкоголдук зат табыл жок деп. Ал биринчи карама каршылык. Экинчи карама каршылык. Алтынай эже дейт өзүнүн кызы менен уруша кетти дейт. Экөө бири-бирине чачынан жулган аракет кылып коридордо күрөштү, тияк бияк деп. Анан кийин ал кызы өзүн өзү өлтүргөнгө аракет кылып, колун бычак менен кесип алды деп айтып атат. Экспертизанын корутундусунда тактаны жана даана көрсөтүлгөн. Жанагы колун кесилген жери ал кыз өлгөндөн кийин келтирилген жаракат. Мыкаачылык менен үч адамды өлтүргөн жаран катаал жазага тартылышы керек дешет маркумдун жакындары. Ошого окшогон кылмышкерлер өмүр бою без права на амнистию болуш керек да, өмүр бою камалыш керек да. Себеби амнистия да колдонбош керек да мындай адамдарга. Башка мындай окуя кайталанбасын, бизге себеби өтө оор болду биздин үй бүлөбүзгө. Өтө оор болду, ошон үчүн мындай нерсе кайталанбаш үчүн амнистия да колдонбой, өмүр бою ушу жатканда өзүн сезип, кандай эме болгон окуяларын сезип сезиш керек дейм да ушундай кылмышкерлер. Окуя катталгандан бери 9 ай өттү. Иш созулуп жатканына нааразы болгон маркумдун апасы 82 жаштагы Уру Дүйшөбаева депутат айымдардын форумуна адилеттик издеп кайрылган. Бул маселе Жогорку Кеңештин төрагасына караштуу. Аялдардын жана балдардын укуктарын коргоо жана гендердик теңдик боюнча кеңештин кезектеги жыйынында да каралды. Акыркы соттун отурумунда айыпталуучу өзүн куткарыш үчүн мурдагы айткандарын өзгөртүп жатканына жабырлануучу тараптан эмес коомчулук да нааразы экенин жашыруу мүмкүн эмес. Аталган маселени жабырлануучу тараптын адвокатынын жана тиешелүү мамлекеттик органдардын катышуусунда Жогорку Кеңештин төрагасына караштуу аялдардын жана балдардын укуктарын коргоо жана гендердик теңдик боюнча кеңештин бүгүнкү жыйынына алып чыкты. Кыргыз Республикасынын акыйкатчы институтуна акыйкатчыга да кайрылуу жолдодук. Бул маселе биздин тыкыр көзөмөлүбүздө болот, укук коргоо органдарында көзөмөлүндө болот. Энем тынч уктай берсе болот. Себеби коомчулук азыр көңүл буруп калды. Бул ишти аягына чейин шектүү өзүнүн жазасын жогорку жазаны алганга чейин биз тыкыр көзөмөлдө кылабыз деп ойлоймун. Иш чарага мамлекеттик органдардын, эл аралык жана бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү да катышты. Акыйкатчы Жамиля Жаманбаева жабырлануучу тарап кайрылса, өз ыйгарым укуктарынын чегинде көмөктөшөрүн билдирди. Сот процесстерине биз килгиш албайбыз. Сот деген бизде көз карандысыз болуп эсептелет. Бирок ошого карабай, эгерде бизге жабырлануучу тарап арыз менен кайрылса, биз ошол соттук процесстерге барып мониторинг жүргүзүп берүүгө дайым даярбыз. Жыйында жалпы эле аялдарга жана балдарга карата зомбулук, анын алдын алуу чаралары талкууланды. Катышуучулар өз сунуш пикирлерин билдиришти. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.